Салам баарыңыздарга, менин каналыма кош келиңиздер. Эгерде сиз менин каналымда биринчи жолу болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, андан соң коңгуроочону басып коюңуз. Ушундай болгон балдай таттуу өрүк вареньясын жасайбыз. Эгерде видео кызык болсо, аягына чейин күзөтүңүз. 8 килограммдык чакада ушундай толтура өрүктү терип, жууп, тазалап алдым. Андан соң данектеринен ажыратып, казаныма салдым. Анын үстүнө 1 литр суу куйдум. Андан соң 2 килограмм кумшекерди салдым. Менин вареньем кайнай баштады. Ушундай кылып мен аралаштырып койдум. Биринчи варенье кайнаганда үстүнө ушундай болуп көбүкчөлөр болуп чыгат. Аны кааласаңыздар, алып салсаңыздар болот же болбосо мага окшоп ушундай кылып сапырып салсаңыздар болот. 20 минуттай кайнаган соң өрүгүбүз ушундай кызыл болуп, бирдей акыбалга келет. Өрүгүбүз канчалык көбүрөөк, жакшыраак кайнаган болсо, ошончолук кызыл болот. Мен жууп тазалап, стерилизация кылып алган банкаларыма куя баштадым. Вареньелерибиз аябай сонун, даамдуу болду. Анын үстүнө стерилизация болгон ушундай крышкамды жаап коем. Мына, достор, биздин вареньелерибиз даяр болду. Биздин кышкыга болгон даярдыгыбыз. Видео жаккан болсо, лайк басып коюңуздар. Баарыңыздарга ийгилик!